Балама ушул аттын жооштугу жагыптыр. Чөбүн берип, суусун берип, жанынан кетпей эле жүрөт. Өтө жоош тарбия алыптыр да бу. Жеш өтө күчтүү экен, уже курсактары калай. Жанагы Улан акадан алынган ат 145 миңге. Сары аттын небереси. Ондо дагы бирөө жүрөт, экөө тең. Бул дагы сары аттын небереси. Бул кара жалдын баласы. Бул сүлүк каранын баласы экен. Ушу баланы мингизип, атка кызыктырышым керек, ушул ат түшөт экен да. Кечээ чалган ушул эле айылынан. «Ука, мага бер Уландын атын, 145ке алыпсың го», — деди эле. «Болуптур, келиң», — дегем. Бирок буну, алла турат, сатпайм деп алдым эле Улан акадан. Бул тор ат. Жанагы базардан алынган тор ат. Кечээ жакшы результат кылды. Азыр дагы бирөө чалыптыр Ала Букадан. Өтө жакшы баа берди. Жанагы бирөөнүн колунда 100 миңдик ат, бирөөнүн колунда 400 миң, бирөөнүн колунда андан дагы кымбат ат болот экен да. Баа ошондой бааланат экен. Чынында ушул атты мен жактырдым. Жактырбасам албайт элем. Мен алгандан кийин дагы 50 миң пайда беришкен, ошо базардан келгенден кийин. Улагы, эч нерсесин көрбөй, билбей туруп. Атты айгырдан кармалган окшойт деп ойлодум эле. Дарманы жок атта. Мындай көшү деле жок. Кечээ ошо тоо ташка эле минилген экен ат. Уксам. Жеши жакшы экен. Анан улактан келгенден кийин дагы резко оонады мына жагы. Азыр берки биринчи кардар өзүм менен тең эле бала экен, чалсам албады. Улакка салып көрүп, анан сүйлөшөбүз дедим эле. Чалсам албады. Анан кечээ чекир келген. Өскөн акада үйүдө жүрдү эле. Кечээ кармалып келген, анан Өзбекстанга салам срочно. Мына Ноокенден Ала Бука жака машина болсо айтсаңар, салышым керек. Азыр ошону дагы көрсөтөйүн. Өзүбүздүн эле тааныш акелерибиз ошол Өзбекстанга кимге сатсаң дагы айтып сүйлөшүп, чекирди калтырайлы. Үстүнө 50 миң сом берейин сен саткан пулдун үстүнө деди эле, айтсам көнбөдү. «Жок, Жантөрө, мен буну алып келип чаптыраман», — деп. Аттын көрүнүшү мына, азыр эле алып кирдим. Кечинде именно ушул бул комната менен бул комната кызып кетип атат, наркылары салкын эле. Кечээ кармалды. Кичинекей кадрда тартайын. Мына 600 миңге сатылды эле. 650 миңге сурап атат. Бербеди. Ат жетилиптир, узарыптыр. Ушул, туугандар. Ислам бас. Ушундай жаңылык. Ким кандай ойдо? Кечээ күнү атың ошол эле баа 150 миңдик эле ат деп комментарийге жазгандар болуптур. Ооба, ошо 150 миңдик эле ат бир убактары 410 миңге берилбеген ат экен бирок. Маалыматы күндөн күнгө чыга берет экен ушундай. Эми, туугандар, азыр доско чалам, дос албаса, ала албайм десе, Ала Букага кетет. Ошону да видео кылып чыгарам. Анан ал кишиге айттым, ака дедим, аттын улагына жооп берем дедим. Эгер кийин багып, улакка жарабай калса, возвраты менен дедим. Ат ошондой ат экен.